Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, Мир ТВ каналдын катталуучулары. Бүгүн 3 май 2023 жыл. Ош шаарында валюта курска болгон баалар менен тааныштырып чыгабыз туугандар. Биздин каналда жаңы болсоңуздар, биздин каналга катталып коюңуздар. Сүйүнчүкөр туугандар, рубль төлөп калыптыр. 1000 рубль алсаңыздар, бүгүнкү күндө 1090 сом болгон учур, ал эми сатылышы 1110. Керемет банк. Доллар 87.20, евро 96.00, рубль 1000 рубль, биздин сомго 1090 сом. Аман банк. Доллар 87, евро 96, рубль 1000 рубль алсаңыздар 1090 сом.